Угуп туруңуз, өтө бир тонкий маселе. Эгерде сиз соопту ниет кылбасаңыз, сизге сооп жок. Сиз кызмат кылдыңыз, бирок соопту ниет кылган жоксуз, сизге сооп жок. Сизге сооп жок. Сиз садака бердиңиз, соопту ниет кылган жоксуз, сизге сооп жок, жок. Демек, кайсы амалга сиз соопту ниет кылсаңыз, ошондо гана болот. Ушуну пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам муну кененирээк айтып койду бир хадисте. Масалан: «Ман сама рамадан иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин дамби». Ким Рамазан айда орозосун тутса, ыйман менен, Алланын өкүмү деп ишенип, макулбу, ва ихтисаб, соопту үмүт кылып, ошонун күнөөлөрү кечирилет. Хазірет Умар разиаллаху анху айтат, Умар разиаллаху анху айтат.